Анан ошол балдардын баарын силер мамындайсыңар деп койсок, эртең билбейм, анда кыргызда ким калат? Өзүңүз жалгыз каласызбы? Сиз операция кыласызбы ушу элдин баарын? Мен айтып атпаймынбы, ачуум келгенден жанагы бир эле таластык, тиги жерде отургандарчы, эми ачыгын айтканда, үчөөнүн таластык экен да. Анан? Анан ошону айтып алып, кечирим сурадым алардан дагычы. Ошондой кылайык. Бүгүн азыр биз да могу эмеден чыккандан кийин Сабыр Арысбекович жолугайык, ушу таластыктар катары, анан могу неменин баарын токтотпосок болбойт. Сабыр Артисбекович зав кафедра болуп калып, каякта калам, ошо эмесин калтырам десе, тиги кабинеттен калтыр дедик. Сиздин бир туура эмес айткан сөзүңүз үчүн биздин өлкөдө көптөгөн мындай тирешүүлөрдү пайда кылып койдуңуз да. Ошону ушул жерде токтотуп эле, ушуну бүтүрөлү дедик да. Таластын эли деле бул жөнөкөй эл эмес, биздин элибиз. Мен аны аябай шкура менен жакшы билем да. Бирдеке болуп кетсе, мен кичинекей баласынан чоңуна чейин түшүнүп, түшүнбөй. Ал жерде мен айткан кишилер качып кетишти. Качып кетишти. Себеби бухгалтер каякта экенин таба албай атат. Баягы эми кичине ачуу душман, акыл дос деп коет. Кичине ачууңуз келди, таластардын да ачуу келди, бирок акыл душман, акыл деген дос дегендей. Эми мындан аркы ошо талас азаматтар окшойт иштеген. Өткөндө бир сөзүңүздү угуп калдым мен, соцсетте мага ссылка алып жөнөтүп атты. Төрт горбольницанын баарын таластар монополия кылып алган сыяктуу бир сөздөрдү жөнөтүптүр да, жалаң таластар иштейт депчи. Ошолорго куугунтук болбойбу? Эми мен ачык хирург мындай айтып жүргөнмүн да. Ал жерде мен айткан кишилер качып кетишти. Качып кетишти. Себеби бухгалтер каякта экенин таба албай атат. Общий бухгалтериянын эмне болгонун билбей атышат. Экинчи вопрос, айткан жанакы фармацевтический фирмалардыкы да жок болуп атат да. Мынакей комиссия кирип атат, кимден отчет аларыбызды кимден билбей атат. Себеби айткандан эметип калган, коркуп калып. Себеби бүт баардык жанакы семейный эме болуп калганда, биз эми деген акт прием передача кылып алышыбыз керек да. Ошол кездеги туугандар, бүгүн айтып атабыз, келгиле, биз эч жака эметпейбиз, только эле бизге өткөрүп бергиле деп атабыз. Мен айткан ошолор да, а так бүт бар боюнча айткан эмесмин. Ал жерде бүт бар эле иштеп атат, бир эки эле, үч эле киши өткөрүп бериш керек. Аларды азыр таппай атабыз. Себеби көп музулар болгон экен, алар качып жүрүшөт. Мына бүгүн да азыр мен ошол жакта жүрүп эмне кыларыбызды билбей атабыз. Эмне үчүн дегенде, жаңы главврач, жаңы бухгалтер, жаңы эски, бүт баарын өткөрүп алыш керек да. Рахмат. Сиз ошол төртчү горбольницанын академик Сабыр Жумабеков менен маңдай тестке отуруп, сиз да академик, сиз да хирург, ал киши да хирург, мына жигит, силер экөөңүз жигитче сүйлөштүңүздөр мындай. Ушуну алдын сүйлөшүп. Мен макул, кечирип коесуз, перебивать эткен, кечирип коесуз. Мен бир жылдан бери элечи сүйлөшүп келатам. Бир жылдан бери, Сабыр Арысбек, сиздин атаңыз катуу кеткен, чыккан. Ушуну бир балдарды кыйнабай, законный кылып алыңызчы деп мен бир жылдан бери кеткан. Акыркы ушардын астында да эки үч жолу жолуктук. Мен айттым, макул дедим. Сен өзүң эле ойлонуп көрсөм, сени ким койду директор кылып деп. Ошон үчүн дагы да сүйлөшсөңүз, мен дагы эле сүйлөшөм, мен качпайм эч кимден. Азыркы жаңы главврачты Дамир деген мырзаны койдук деп атасыз да? Ошол сырттан келди, уже төртүнчү горбольницада ичинде иштеген азаматпы? Төртүнчү горбольницада 14 жылдан бери иштептир. Өзү могул воронцовкалык экен. 14 жылдан бери иштеп, абдан опытный экен. Ал жердеги биз заведующий отделениянын баардыгына мен бердим, силер кимдер возглавлять этип, кимдер алып кете аласыңар ушундай жерде дегенде, баардыгы айтышты. Биз дейт, ушундай болуп турганда биздин сөзүбүз Сабир Артисбековичке өтпөйт. Сырттан алып кел деди. Ал бала Воронцовдук иштеп, 14 жыл иштеп, заведующий хирург травматология болуп атыптыр Токмокточу. Ал балага айтсам, ал бала айтты, мен деген Сабыр менен жакшымын. Мен сүйлөшүп, эч кимди эметпей, мындай алып кетем деди. Ошондон кийин анан мен президентке жолуктурдум. Себеби Турциядан дагы, Россиядан дагы, башка жактардан дагы бияктан кетип калган травматологдор звонить этип атты, биз алып барабыз депчи. Мен айттым, андай болбойт экен, мынакей деп алып келдик. Азыркы кезде бүт баардыгы мынакей азыр мага айтышты, прием передач болуп, дежурство жүрүп атат. Сабыр Артисбекович өзүнүн кабинетинде отурат. Алымкадыр Сабирдинович, негизи ал жерде мен өзүмдүн жеке пикиримде күчтүү врачтар отурат деп ойлойм да. Эми врачтын мындай алсыз деген болбош керек, потому что сиздер өмүр бою окуйсуздар да, өмүр бою. Улам жаңы чыккан баягы оорудун үстүнөн иштеп, өмүр бою. Бирок ошол жерде азыркы барган Дамирге дагы бир өзүңүз дагы сүйлөшүп, ошол жерде иштегендер ордунан жылдырбагыла. Жакшы уктук, тиги Сабыр Артисбековичти ошол жерге калтырды дедиңиз да, бул боюнча. Кечирип коесуз, бир да бирөөнү заведующий отделенияларды менять этпейт, ал жерде бүт баардык специалисттер. Экинчиден, Сабыр Артисбекович зав кафедра болуп калып, каякта калам, ошол эмесин калтырам десе, тиги кабинеттен калтыр дедик. Себеби ал кыргыз элине эмес, башка элге дагы көрүнүп калган академик. Анда мен эми сизге ишиңизге ийгилик каалайм. Эң башкысы, баарыбыздын мекенибиз бир. Дагы айтаарым, тынчтык болсун. Анан ушинтип баягы ынтымак бар жерде ырыс бар дейт, ырыс бар жерде жылыш бар дейт. Ынтымакташып чечсе болот негизи. Анан сизге да рахмат кечирим сураганыңыз боюнча. Биз дагы мына Талас депутаттар 5 күндөн бери бир топ катуу удар жедик. «Дудуксуңарбы?» — деди. «Биз силерди чакыртып алабыз», — деди. «Отурасың ошол жерде, таластар», — деп. Мындай эми баягы сиз деле ачууңуз менен айтып алдыңыз окшойт. Аны эле атайын бир мелдеп айттыңызбы же? Мен айтып атпаймынбы, ачуум келгенден жанагы бир эле таластык. Тиги жерде отургандарчы, эми ачыгын айтканда, үчөөнүн таластык экен да. Анан? Анан ошону айтып алып, кечирим сурадым алардан дагычы. Сөз депутат Мураталиев Марат Молдалиевичке берилет. Саламатсызбы, урматтуу Алымкадыр Сабырдинович! Азыр действительно көрдүк баарын. 5-6 күндөн бери бизге да кыйын болду. Менин кабинетимде бүт Таластын аксакалдарынын баары келип кетти, анткени мен губернатор болуп иштегем, ал жерди жакшы билесиз, мени тааныйсыз. Анан могу кээ бир жерлерде эми өзүңүз айтып атасыз, моундай чыгып кетти деп. Эми ушундай сөздөрдү чыгарбаш керек да, ушундай этият болушуңуз керек. Азыр мына президентибиз да көп иштерди жасап атат, өзүңүз да. Мен реформаны өзүм колдойм действительно, но не такую реформу, как кечээкүдөйчү. Экөөңүздөр тең действительно академиксиңер. Азыр биз сизди угуп атабыз. Сабыр Арысбекович да бизге бөлөк адам эмес. Эгерде мындай алганда, мен Сабыр Арысбекович менен бир айылданмын, мне тоже обидно было. Анан туруп жана жашанганын да айтып атат интернетте чыгарып. Эми ушунча ошол 17-18 жылдын ичинде ушундай уюмду топтоп, ана законный, незаконный, аны органдар берет да, сиз, мен бере албайм, текшерип чыгышат. Ошону ошол жерде отуруп алып, эки академик бириңерге бириңер ушундай немелерди айтып аттыңар да. Это нельзя так делать, аке. Биз деле ошо бир кыргыздын балдарыбыз баарыбыз. Жана сиз айткан, мен биякта болгом, мындай мүмкүн таластыкмын деп атырсыз. Кеп ада эмес, биз баарыбыз кыргыздын уулдарыбыз. Анан ушунчалык, анан элдердики деле туура эле да. Анан кээ бир жерлерде терминдерди колдонуп кетип атасыз. Таласты эми, конечно, мен түшүнүп атырмын, ал жерден бөлүп жарып бириңерди бириңер азыр ушундай кылышып атсыңар ошол жерде. Че нет бы эки академик отуруп сүйлөшүп, ошол реформаны чогуу колдоп алып кетип? Кээ бир жерде айтып атасыз, жана айтып атпаймынбы, жашанып кеткенде эле любой эле адам жашанат. Ушунчалык даражасы өтө дүйнө тааныган адамды сиз айтып атасыз, экөөбүз барайыкчы, бизди кайсы чет мамлекеттеги больницалар киргизет бекен деп. Эми биз көрүп атабыз да, бүт коомчулук көрүп атат. Сабыр Артисбекович Германияда барып туруп иштеп, операция кылып, Турцияда. Ну эми аны элдин баары эле көрүп атат. Бирок эми ушул жанагы травматология, ортопедия борборун жакшынакай сүйлөшүп туруп, эгерде жолуга албасаңар, биз да арбитр болуп берейик. Биз деле жаш эмеспиз, кудайга шүгүр. Ал кишиге барып айтайык, чогуу отуруп туруп. Эми бул жерде реформаны да кылыш керек, ошол кезде да жанагы борборду да жок кылбаш керек. Бул борбордун историясын жана ыйлап айтып атпайбы, ушунча жыл чогулттум эле деп. Бул какой-то бир реформанын аркасынан действительно жана борбор, жана өзүңүз айтып аткан академиктердин баары көчөдө калбаш керек. Ушундай эле азыр ушу менен болду, мындай кылды дебей, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, биз бүгүн ойлогонбуз, мына палатага Сабыр Арысбекович экөөңүздү эртең чакырып туруп, бир моундай элди тынччылыкка алып келейик деп. Действительно, это нехорошо. Таластын эли деле бул жөнөкөй эл эмес, биздин элибиз. Мен аны аябай шкура менен жакшы билем да. Бирдеке болуп кетсе, эле кичинекей баласынан чоңуна чейин түшүнүп түшүнбөй, ошону биз туура түшүндүрөйүк. Анан Сабыр Арысбекович экөөңүздөр жолугуңуздар, жанагы илимий борбор жок болуп кетпеш керек. Билем, сиздики туура, мейли, больница ушул 17 жылдан бери эле ошол жерде. Мындай алганда деле көрүп атабыз да, биз айтып коюшубуз керек мындай болгочу немелерди. Ошол канча тополоңдор болуп атты ошол жерде эле. Действительно, мен көрүп аттым өзүмө. Сиздин реформаңыз деле туура, ага деле кошулам, но чынын айтканда. Мындай жол менен кетпешибиз керек эле да. Бүт коомчулукту, сизге да неприятно. Ал да Минздравдын астына канча, бир 2000, 3000 киши келип, плакаттарды көтөрүп алып, ага келип кошулуп жана берки реформаларыңыз чыкты. Ушунун баарын бир как то эми сиздер, ушул биздин министрлер, академиктер ушуну түздөп, ушул коомчулукка алып чыкпасаңыз. А президентибиз жүрөт азыр бүт жерде кыдырып, биякта оңдоюк, тиякта оңдоюк, экономиканы көтөрөйүк деп. А экономиканы өнүгүш үчүн эмне керек? Тынччылык керек биринчиден. Сиздин медицинаңыз оңолуш үчүн деле тынччылык керек. Ошонун баары мен билбейм кандайча, это нехороший нерсе болуп кетти да. Сиз туура түшүнүңүз ошону, баарыбыз чогуу азыр биз да барып туруп Сабыр Арысбековичке да айтайык сиздин айтканыңызды, чогулуп алып, президент менен сүйлөшүп, эми мондой уяттан алыс болоюк. Азыр өнүктүрөбүз десек мамлекетти, биз деле дайынбыз азыр ошо президентибиздин буйругу менен региондорго барып, эл менен иштегенге. Ошон үчүн депутат болдук да. Мына биздин деле партиябызды бир 14 миңден ашык киши колдоп берди, баары чалып атат бул айткандай: «Отзывать этейик, отура бересиңерби оозуңар же эмне, коркосуңарбы Алымкадырдан?» — деп. Бада эмес, бул корккондон эмес, биз цивилизованный жол менен бири бирибизди бирибиз түшүнүп. Эми мен түшүнбөйм, ушу эки академик четко ошол жерде реформаны кылып койсоңор болмок да. Кандай дейсиз, туурабы? Ушуга биз азыр барайык. Рахмат сизге деле, ушу Талас элинен, кыргыз элинен кечирим сурап атабыз. Эми биз деле келип сизди кайра келип давить эткенден алыспыз. Биз өзүбүздүн милдетибизди аткардык элибизден, бул биздин прямой милдетибиз. Надо будет взятку көкүрөгүбүздү тосуп беребиз Чолпонбай Тилеубердиевди, ошо ар бир кыргыз үчүн. Ошону сиз да туура түшүнүп, азыр жанагы немелер, академиктер, немелердин баарын, булар незаконный деген сөздөн да алыш болушубуз керек. Ушулардын баары байкуштар канча жылдап жүрүп илимий изилдөө, билесиз эми, сиз хирургсуз, вы знаете, это годами делается. Анан ошол балдардын баарын силер мамындайсыңар деп койсок, эртең билбейм, анда кыргызда ким калат? Өзүңүз жалгыз каласызбы? Сиз операция кыласызбы ушу элдин баарын? Мына өзүңүз билесиз, мына мен ыйгарымдуу укуктуу өкүл болуп жүрдүм, ошол жерлерде жасаш керек реформаларды. Мына Таласыңызда деле билесиз, азыр айтып кетейин, бир 143, 150 врач жетишпейт. Анан биз академиктерди түртсөк, анда врачтарды биз каяктан алабыз? Сиз менен Сабыр Арысбекович жолуктуруп, ушу сиздин айтканыңыз чынбы же Сабыр Арысбековичтики чынбы, а жанагы сиз айтты деген телевизорго чыккан сөздү, аны пускай органдар берсин. Сиз ошондойсузбу же Сабыр Арысбекович ошондойбу, аны мен да айта албайм, бир да депутат укугубуз да жок ага. Анан эгерде бир тиянакка келип, жакшынакай кылып алып кетсек болот да, байкеси. Мы же все же за родину уже. Анан ушундай немеден канча адамдар келди, чындап эле Сабыр Арысбековичке күйгөндөр бар экен, бизге келишип атты байкуштар, уйжайып жүргөн жеринен келип калыптыр кээ бир эжелер, патриот эжелер. Эмне кереги бар алардын баарын бирге чогуу? Жана айтып атат го, жылкы түндө чөп жебесе, семирбейт дейт. Тынчтык болмоюнча, инвесторлор келмейинче экономика өнүкпөйт дейт. Анан ошол жанагы айтып калдыңар, бир больницаңар жанагы Катар фондунанбы, кайсылтан салынат деп атыр го, ортопедия. Ошону деле наоборот, ушу улуттук ортопедияны ачайык, бул деле туура. Ошол жерге отургузуңуз Сабыр Арысбековичти. Кийин ачылган анын баары сиздики болот, сиз министрсиз. Кандай жакшы ийгиликтер болсо, сиздин убагыңызда болгон, баары сизге калат историяда бунун баары. Ошону чогуу иштейик, жылдырайык. Азыр сиз менен Сабыр Арысбекович экөөңүздөр ушундай жаман жакшы айтышып атканда, мүмкүн, жана проект деле артка кетип калышы мүмкүн, туурабы? Эмесе жана сүрөтүн көрдүк, такой глобальный проект, 27 миллионный долларга салат экен. Эмнеге биздин ошол больницада жатпашыбыз керек? Биздин элибиз келип эмнеге лечение албаш керек ошол жерде? Билбейм, эми кандай болуп атат. Ошону биз да ошо таластыктар катары сизге жардам берип, Сабыр Арысбековичке жардам берип, арбитр болуп, ушуну бүгүн эртең түштөп чыгып кетейик мына положениядан. Урматтуу Алымкадыр Саырдинович, мына жогоруда айтылып кеткен сөздөрдүн баарына толук кошулам. Мына өзүңүз дагы ынансаңыз керек деп ойлойм, анткени сиздин бир туура эмес айткан сөзүңүз үчүн биздин өлкөдө көптөгөн мындай тирешүүлөрдү пайда кылып койдуңуз да. Бул сөзүңүз бул биринчи жолу эмес, буга чейин дагы бир нече жолу бир сөздөрүңүз аркылуу мындай талаш тартыштар жаралып келгенин билесиз. Бирок реформа ушундай кыйын болушун биз дагы билебиз. Туура жасаган кадамдарыңыздын кээ бирки колдой турган жерлеринде колдойбуз, ошол эле мезгилде кээ бир колдобой турган жерлеринде биз ачык сын пикирди айтабыз, андан сиз туура кабыл алыңыз. Мына сиз өз сөзүңүздө айтып кеттиңиз да, мына илимий борбор алынат, главврач ал жактан келди деп. Бирок бизге, мына мен дагы медик катары, илимий борбор керек деп ойлойм. Бирок ал жетекчиси ким болот, сөз анда эмес. Бирок биздин өлкөнүн ушул медицина тармагыны алдына жылдырыш үчүн андай борборлорду кайра көбөйтүшүбүз керек деп ойлойм. Бир гана травматологияда эмес, акушерстводо, ошол эле хирургияда, башка мындай тармактардачы. Мен ойлойм, бул жагын дагы карайсыз деген үмүттөмүн. Андан бул жанакы национальный госпиталга 45 койка травманы ачам деп атасыз. Ал наркы төртүнчү горбольницага тиешеси жокпу? Ал жактан кыскарып бул жака келбейби деген ойду. Мисалы, кечирип коесуздар, мурунку убакта национальный госпиталь деген бул республиканский больница болчу. Республиканский больницанын ичинде бүт баардык отделение болуш керек. Ал жерде дагы эки травматологический отделение бар болчу иштеп аткан. Кожокмат деген профессор, Жумабековдун мугалими иштеп аткан. Анан 2004-жылы жанакындай болуп, ал жаап кетишкен. Бирок биз ордуна кайтарып атабыз. Алар бири бири каршы болбойт. Тиги жерде өзүнчө кадр вопрос, бул жерде өзүнчө кадр вопрос. Азыр уже прием кылып атышат, кечирип коесуздар. Рахмат. Дагы бир маселе. Мына сиз эми чындыгында реформаларды кылып баштадыңыз да. Ошол эле кезде кээ бирки реформаларга биздин комитетке түшкөн суроолор, талаптар көбөйүп жатат. Сиз ушул реформага барардын алдында бир сиздин өзүңүздүн мындай совет барбы, кеңешип мондай алып барабыз деп, ошол тармактын специалисттери менен дагы бир мындай советтешип анан барасызбы же жок, мындай жасашым керек деп туруп эле туура сүзүп кире бересизби деген? Рахмат сурооңузга. Ушул суроону мага 11-январда Сурабалдиева берди эле да. Эмне үчүн сен вице премьер болуп, мен билбей калдым, эмне үчүн депутаттар билбей калды, эмне үчүн зам министр билбей калды дегендечи. Жанакы билесиздер, Манастан эми ден соолукту мен жоюп, кайра артына келатканда ушундай суроо болду да. Себеби ал вопросту мен алып чыксам, 30 жылдан бери келаткан реформаны, тигилер Манаста ден соолукту буза албайт болчубуз, баардыгы токтотуп калмак. Азыркы кезде бул система мынакей кайра жакшы иштей баштады. 200 главврач бошоду, эч кими баардыгы туура көрүштү. 400 зам главврачтар бошоду, алар баары айтты: «Туура кылдың», — деди. Эмне үчүн дегенде, бир райондо бир эле хозяин, а тиги реформа менен беш хозяин болчу. Бейтап каяка барарын билбей калган да: же ССМге барат, же территориальный больницага барат, же ГСИМге барат. Ошондой болуп, кээ бирлерин, кечирип коесуздар, кээ бирлерин жана туберкулездун больницаларды мынакей жаап келдим. Аларды мен элге айтып койсом, эл дагы бүт баардыгы мага против чыгат. Себеби 3 жылдан бери 100 киши айлык алып аткан жерде бир эле больной болсочу, ошо 100 киши депутаттарды табат, туугандарын табат, бекер эле акча алып аткан жердичи. Ошон үчүн мен эмки реформаларды, жакын арада дагы эки үч реформа болот, сиздердин астыңыздарга келип айтып берейин, сиздер мени поддержка кылгыла. Андан кийин мына чындыгында айттыңыз өзүңүз мына сөзүңүздө, ал мыйзамсыз деп, аны этияттайлы. Бул сөзүңүз дагы эртең ушундай докторлорду, кандидаттарды, ошол профессорлорду мыйзамсыз алган деген сөздү дагы жаап чыгышы мүмкүн. Сиздин азыр бир ушул жерде дагы биз суранып отурабыз, азыр дагы бир туура эмес сөздү айтып койдуңуз, бул мыйзамсыз деп. Анан мына реформаңызга мен сунуш катары айтып коет элем: мына биздин ушул жер жерлердеги больницаларда бир 20-30 жылдан бери отурган заведующийлер дагы бар, бирок алдына жыла элек бир дагы ал бөлүмдөрчү алдына жылганын көрө элекпиз да. Ал жагын дагы карап койсоңуз, мына бул дагы сиздин ошол баягы реформатор экениңизди көрсөтө турган жолдор.